Кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Хасанова. Бүгүн Генезис деген бир сайт менен тааныштырып кетейин деп атам. Бул сайтта катталганыңыздар үчүн 500 доллар бонус берет, ошону менен иштеп кетсеңиздер болот. Азыр көрсөтөйүн. Бул жерге атыңыздарды жазасыздар английский буква менен. Бул жерге пароль, ошол эле паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге торговый пароль жазасыздар, акча чыгарып атканда керек, алты цифрадан туруш керек. Бул жерге ошону кайталап жазасыздар. Бул жерге ушул кодду жазып койсоңуздар болот, мен аябай сүйүнөм. Анан бул жерге Телеграм же Ватсапты белгилейсиздер. Бул жерде басасыздар, WhatsApp же Телеграм деп чыгат. Эгерде Телеграмды белгилесеңиздер, бул жерге username жазасыздар, бул жерге email жазасыздар дагы, «Отправить» дегенди басасыздар. Андан кийин сиздер кирип алгандан кийин сиздерге 500 доллар болот. Менин 33 долларым, бул күндө задание аткарып иштеп атканым. Андан кийин сиздер «Покупки» деген бөлүмгө киресиздер. Биринчи комната сиздерге ачык болот 500 доллар менен. Анан бул жерди басасыздар. Мен эки заданиясын аткаргам, күнүгө беш задание аткарыш керек. «Создать заказ», күтө турасыздар, «Утверждать» деп басасыздар, анан дагы «Утверждать» деп басасыздар. Болду. 60 секунд сайын ушул жерди басып задание аткарасыздар. Бул жерде беш задание аткарышыңыздар керек күнүгө. 2,80, $2.80 төлөйт. 15 өзүңүздөрдүн бул жерде мынакей ссылкаңыздар турат. Ушул ссылка менен 15 адам чакырсаңыздар, сиздерге күнүгө $7.80 төлөйт. Анын дагы өзүнүн шарттары бар, бирок реферал чакырып, бул жактан акча иштесеңиздер болот. Акча салууну сунуштабайм, только ошо реферал менен без вложения иштегенге аракет кылыңыздар. Ошол бул жерден өзүңүздөрдүн командаңыздарды көрсөңүздөр болот. Биринчи уровеньде 15 адам болгондон кийин сиздер, мен описанияга таштап кетем, ошол адамга жазсаңыздар, ошол агентке, сиздерге ошол өзүнүн шарттарын аткаргызып, күнүнө $7.80 төлөп берип турат. Андан тышкары сиздер катталып, официальный группасынын ссылкасын таштайм описанияга. Ошо описанияга ташталган группасына кирип, дагы агентке киргениңиздерди тастыктап, скриншотун жөнөтсөңүздөр, анан сөзсүз ушул жерди тартып жөнөтсөңүздөр, сиздерге 10 доллар салып берет. Андан тышкары күнүнө 500 доллар менен $2.80 иштесеңиздер болот. Мынакей, эмне жерде дагы жазылып турат, 75 доллар алсаңар болот дейт, адам чакырып дейт. Мынакей, эгерде 30 адам чакырсаңыздар, 10 доллар алат экенсиздер, 60 адам чакырсаңыздар, 15 доллар алат экенсиздер, 100 адам чакырсаңыздар, 20 доллар, 200 адам чакырсаңыздар, 30 доллар алат экенсиздер. Анан сотрудник болгондон кийин сиздерге айттым, күнүгө $7.80 төлөйт деп. Группасына катталсаңыздар, ушунун үстүнөн бассаңыздар деле кирет. Катталып, скриншотун жөнөтсөңүздөр, 10 доллар төлөйт. Бул жерден кантип акча чыгаруу жөнүндө маалыматтарды алсак болот. 50 доллар болгон, 50 салгыла дейт. Жана экинчи жанагы ачылат дейт, бирок салбаганга аракет кылыңыздар. Минимальный сумма вывод кылган 5 доллардан өйдө экен, комиссия 2 доллар экен. Мынакей, ушулар жазылып турат. Мынакей, экинчи комнатаны акча салбай кантип ачсак болот, ошону бул жерге жазып коюптур. 20сы, ушул айдын 20сына чейин биздин балансыбыз 550 болсо. Биз экинчи комнатаны ачып, акча күнүгө 7 доллар 80 центтен иштеп турсак болот экен. Ал үчүн биз онлайн сотрудник болушубуз керек. Онлайн сотрудник болгондо бизге дагы жанагыларды ачып берет, дагы жаңы жанагы берет, бизге аккаунттарды берет. Бул аккаунттарга кирип, бирөө бешинчи комнатаныкы, 800, ичинде 6000 доллар бар. Эки дагы эки аккаунт берет, анда 800дөн бар. Ошолорду аткарсак, бизге реферальный системадан 7 доллар 80 центтен түшүп турат. Ошону дагы биз күнүгө ошол менен батыраак топтоп чыгарып алсак болот. Ошол баардык нерсе, баардык сайттын бул жанагы өзгөчөлүктөрү жөнүндө сиздерге түшүндүрүп кеттим. Мынакей, ачылды, көрдүңүздөрбү? Бул бешинчи комната. Азыр «Покупки» деген жерге киргенде, мынакей, бешинчи комната, ичинде 6000 доллары бар. Мен ушунун заданиясын аткарган сайын менин өзүмдүн баягы өзүмдүн кабинетиме акча түшөт. Бирок биз буну өзүбүздүн рефералыбыз болгондуктан, ушул жанагыдан түшөт экен. Ошентип күнүгө без вложения иштесек болот экен. Ошол түшүндүргөнгө аракет кылдым. Шашып атып, балам ыйлап аткан болчу. Ошол, баарыңыздарга ийгилик. Аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Тынч болуңуздар.